Туугандар, мына мен айткан Ак завод төртүнчү көчөгө кирип, бул жака бир аз эле чыгып келсеңиздер, ушул Ак завод төртүнчү көчөнүн аяк тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Мына ушул жер участок сатыкка чыгып атат. 6 соток, кызыл китеби бар, жери тегиз. Жогору тарапта бир үй, анан нары жагы уже жайыт, адыр болуп кетет. Түшүндүңүздөр, э, туугандар? Бул ошондо Ак завод төртүнчү көчө. Ушул көчөнүн эле аяк тарабында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Кызыл китеби бар, документтери баардыгы так. Ипотека жолу менен дагы алсаңыздар болот же болбосо машиналарга дагы алмашуу жолдору бар экен. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Так, төртүнчү көчө могул жерге келип такалат. Могул жакта бир үй, могул сатылуучу жер участок. 6 соток болгондо, сиздерге границаларын түшүндүрөйүн. Мынау кошунанын фундаментинен башталат дагы, бул жагы о жарга чейин, мына жерде жар турат го, ошол жерге чейин 20 метр. Могул жака узуну 30 метр. 20га 30 болот, билесиздер баарыңыздар эле. Жери тегиз, туугандар, эч кандай бир уклон жери жок. Келип, кудай буюрса, фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Так, мына бул жак ошо жарга чейин, бул жак кошунанын фундаментине чейин. Көчө бою 20, бул жака мына узуну 30 метр. Атайын тегиздетип коюптур, көрдүңүздөрбү, сонун кылып. Жакшы да, келип эле фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Бул жакта бир үй бар, ал жакта кошунаңыздар үй салып атат. Жакшы. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, таза суу бар, свет бар. Беш кошкон эл, Ишкабандын центрине жакын. Айтайын дегеним, могу Ишкабан центринде магазин, аптека, маршруттук каттамдар, мектеп, бала бакча, баардыгы бар. Западныйга деле 5 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар. Локация сонун жерде. Ошол ипотека жолу менен алсаңыздар болот, сиздерге плюс, же машинаңыздарды берип, үстүнө акча кошуп алмашып алсаңыздар болот. Үйлөрдүн саны көп, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Жакшы, ушу көчөнүн аягында жашап калат экенсиздер да, тынч да. Себеби машина өтпөйт, машина келбейт. Келсе, мына кошунаңыздарга келет, болду. Ушундай Ишкабан шаарга карайт. Эми баасын айтайын, туугандар. Канча дей турган болсоңуздар, так, канча деди эле? 33 500 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар. Телефондо бүтө турган иш эмес. Кийин келип көрүп кетсеңиздер, өзүңүздөргө эле плюс болот. Көз менен келип көрүп, таанышып көргөн башка. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүп коюшсун.